Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган эки баш бооз уй жана төрт баш букалар бар, туугандар. Назар салып көрүп туруңуздар, сиз издеген уй жана букалар чыгып калышы ыктымал. Караңыздар, ээсинин номери экранда турат, бааларын толук айтат. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бул уйлардын адресин айта кетсек, достор, адреси Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде турат. Ээсине чалыңыздар, сүйлөшүп, доставкаларын сурап алсаңыздар болот. Ушундай келишкен уйлар дагы бар. Мынакей, могу ушул турган бааларын толук айтат, сааны дагы бар экен ичинен. Анда эмесе көрүңүздөр, ичинде төрт бука дагы бар, аны дагы карап көрүңүздөр, сатып алсаңыздар болот. Бүгүн 6-январь 2026-жыл. Мына ушул бука торпоктор, туугандар, шашылыңыздар. Сементал породасындагы, өзүбүздүн жергиликтүү породасындагы ушундай бука торпоктор бар экен. Ээси менен сүйлөшүңүздөр, анда эмесе көрөбүз чогуу. Кеттик. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Момундай торпок букалардан көрсөңүздөр болот. Алам дегендер чалыңыздар, туугандар, ээсине. Ассалому алейкум, жамаат! Ушул экинчи туут уй сатылат. Ала Тоо менен жесирский порода, смешанный, сүт багытында. Данный момент 4 ай бооз. Биринчи тууганда эле 24 литрге чейин сүт берген уй. Экинчиси болсо норвежский порода, 8,5 ай бооз. Үчүнчүсүн тууйт. Тууганда бул 20 литрге чейин сүт берген уй. Жоош, төрт эмчегиттен иштейт. Бунун баасы болсо 220 000 сурап атабыз. Мына, акырындан желин байлап башташты. Бунун баасы болсо 170 000. Эмчегинин запаскалары. Азыр данный момент 8-10 литр сүт берип атат. Жем чөп берсеңер, дагы кошушу мүмкүн. Кийинки породистый букалар сатылат. Голштин менен швиз аралашкан бука, ровно 1 жаш болду. Бою где то 1,20, 1,30дай чыгып калат. Бунун баасы болсо 135 000 сурап атабыз. Кийинки болсо симментал бука. Бунун баасы болсо 125 000, 10 айлык. Бул экөө болсо да симменталдар. Бирөөсү 7 ай, бирөөсү 6 ай. Булардын баасы 90 000ден сурап атабыз. Кийинки болсо Ала Тоо менен швиз аралашкан ургачы торпок. Буга 4 ай болуп калды, 4 ай, 4,5 ай. Мунун баасын 75 000 деп сурап атабыз. Кимге кызык болсо, чалгыла, жети областка доставкасына жардам беребиз.